Ассаламу алейкум, туугандар! Кутман таң! Биздин саат боюнча Москвада 7ден 40 өтүп калды окшойт. Эртең мененки маанайда бир ролик жазайын дедим эле. Кечээ Адахан Кимсанбаевич жөнүндө, ошо башка талапкерлер боюнча бир видеоблогерби же бирөө чыгып, жамандап чыгыптыр. Мен айтып коеюн, Адахан Кимсанбаевич, мен айтайын, о экс зектен көрө, атын атабай эле коеюн, экс зектен көрө 10 эсе жакшы, 10 эсе эмес, 100 эсе десе да болот. Экинчиден, Адахан Кимсанбаевич айткан сөзүнө турат. Мен айткан жокмун Кумтөрдү алам, улутташтырам деп, туурабы же калыппы? Мен Матраимовду камайм деп. Анан 2 миллиард төгүлгөн, бир ай, 2 күн өтүп кетти. Сөзгө, мына, тилден кеттиңби, сөзүңө тур. Анан ошол адамды кантип силер экс зекти алып келип туруп, кыргыз мамлекетине башчы кылып коем деп атасыңар? Бүгүн президент боло электе эле алдап атса, президент болгондо кыргыз элин алдап, жинди кылат экен да бул. Анан айтып коеюн, экс зек золотой эмес. Мен билбейм, бул адамды тааныбайм деле. Адахан Кимсанбаевичти деле мен да көргөн эмесмин, таанышым дагы жок, мен ачык айтайын. Просто мына логический мен силерге айтып коеюн, логический ойлонуп көрсөңөр. Мына, айттыңбы сөзүңө, айткандан кийин тур. Сөзүңө тура албасаң, кылба, айтпа. Камайм дедим, камашың керек эле. Кумтөрдү алам дедиң беле, Кумтөрдү алышың керек эле. Бул просто пиар. Анан соттолгон боюнча мен качан гана ошо кагаз, ошо сот үч инстанциядан өткөн кагазы, судья чыгарган өкүм чыккандан кийин анан ишенем, а бул акталып чыгыптыр деп. Ага чейин мен бул адамды, экс зекти, мындай эми капа болбосун го, бул экс зектин өкүмүн карап, анан кийин мындай ойлонуп да көрөм. Мен бүгүндөн эмес, бул мурда эле оппозицияда жүргөн адам элем мен. Бул бийликке дагы, зектердин бийлиги, убактылуу зектердин бийлигине деле бүгүндөн баштап оппозицияга өттүм. Тарых өз баасын берет деп ойлойм. Себеби кечээ менин ролигиме чыккан экен бир эки бала, комментарий жазышып: «О, сен үчүн, эл үчүн отур». Ал өзү үчүн отурду, за преступление сидел, за преступление. Ак үйдү мен кашаан аттап, мен өткөн жерим жок, шымымды жыртып. Кызыл Көлдө тополоңдо Эмил Каптагаевди приказ берип, барымта калтырган жерим жок. Бул юридический жактан өтө оор кылмыштардын бири кирет. Канча жыл, 8 жыл берилди беле же 11 жыл берилди беле? Ошол 11 жылдын азыр 3 жылын отурса, дагы 5 жылын отуруш керек. Ошол мен өзүм жеке оюм ошондой. Анан кийин эптеп эле 5000 мен көрдүм, ашып кетсе, кечээ 2,5 миң фанаттары бар экен. Мага жазган комментарияларындачы: «Ойлонгула, эй, ойлонгула, силер ойлогон адам эмес ал». Анан азыркы ошо кечээ 2,5 миң комментарий жазган адамдар садырчылар деп коеюн эми, садырчы ким, фанаттар дейбизби, эмне дейбиз, мен билбейм. Ошондо баягы 2017 Садыр Нуркожоев кирип келгенде Кыргызстанга, ошону камаганда каякта элеңер? Мойнун кесип, СИЗОдо өзүн асып атканда каякта элеңер? А азыр эми дайраңдап чыгыпсыңар. Анан кечээ, ошо кечээги ролик чыгарган балага айтып коеюн, инимсиңби же агамсыңбы, мага кызыгы жок го эми. Факты көрсөтчү мага, фактты көрсөт, мен ошондой. Анан о, бул Садыр деле 15 жыл, 20 жылдан бери саясатта жүрөт, эмне кылып койду? Бир кыла турган иши барбы? Пиар кылган бир, Кумтөрдү улутташтырам деп. Эмне болду? Азыр Кумтөрдө запас аз калды. Кумтөрдүн запасычы дагы 100, 200 жылдап жетет, мен айтып коеюн, 200 жылдап жетет. Анан Текебаевдин мандатын алып, ошону бекер кылды да. Ох, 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 ох. Эми бул Өмүрбек Чиркешович сүзбөсө, кат сүзүп койбосо эле болду эмичи. Анан биздин баягы элиталарыбыз деп коет эми, бул чимкириктер, бул баягы депутат чимкириктер эмес, элиталарыбыз бар, өзүбүздүн элиталарыбыз бар. Кайрылып кетет эле: Кыргызстан элинин башкаруу үчүн экс бизге кереги жок. Менин өзүм оюм, өзүм жеке оюм. Анан эртеңки 10-январда адашпайлы. Мына жаш балдар кетип атат, мына люстрация. Мына азыр силер айтып атасыңар, люстрация кылабыз деп. Кана люстрация? Мына люстрация, Калмаматов келип атат, Ташиев, ким, Ташаевпи, ким, дагы жаштар келип атат, көп адамдар келип атат, мындай бир позицияда турган жаштарчы. Анан кечээ окшоп баягы Таластан бир депутат бар эле, ата мекени ким эле, Садыр Шернияз беле. Ошентип позицияны өзгөртпөгүлө, позиция болуш керек адам баласындачы. Эми билбейм, эмнени экөөбүз сүйлөштү, билбедим го. Бирок мына орустардын анча мынча информационный каналдарына кетип атат, жакында может ырайым бериши мүмкүн экен президент болуп калса Атамбаевкачы. Булар ошондой договорняк болгон экен да булардынчы. Бирок тарых убагын, саатын берет. Анан кечээ Сталин да отуруп чыккан, Ленин да отуруп чыккан. Олар отурса, зато сөзүнө турган, сөзүнө турган. Ленинди Германиядан финансировать эткен, а Садырды ким, Бакиев финансировать этип атабы, ким финансировать этип атат болуптур ошол. Анан адашпайлы, туугандар, адашпайлы. Бири бири менен акый айтышып, сен, Садыр биз үчүн отурган, мен үчүн лично отурган эмес, ол өзүнүн кылмышына отурган, айтып коеюн. Ташиевиң деле ошо отуруп чыккан. Азыркы спикер ким, Талант Мамытов, ол да отуруп чыккан. Зек да булар, экс зек. Ошон үчүн мен айткан выражением зек бийлиги, убактылуу зек бийлиги деп атам. Ошого допущать эткен буларды өзү эмне кылыш керек эле? Кечээне бийликти басып алганда барып булардын баардыгын камаш керек эле. Ошо түрмөдөн алып чыккан Садыр Нуркожоевичту, эми Садыр акени алып чыккан ким, ошол жерде канча адам бар, баардыгын камаш керек болчу закон боюнча. Укуктуу мамлекетте кандай? Ошо незаконно алып чыгып, кирип, коркутуп үркүтүп алып чыгышты. Мындай айтканда, булар соучастник преступления, особо опасный преступление буларчы. Ошон үчүн бул адамды силер бийлик башчыга алып келем дебей, булардын орду түрмөдө. Мен ушу тирик, аман эсен жакшы болуп ушу жашап турсак, мен тарыхта дагы доказать этем, что булар преступниктер, булар бийликти басып алышты. Келген учурда деле бийликке булар көпкө жашабайт. Жашаган учурда деле булар аферисттер, аферист. Мындай айтканда, айта берет, сөзүнөн кайта берет, бир позицияда тура албайт, бир позициясы жок дагы булардынчы. Булардын ою эптеп реваншисттер деп койсо деле болот. Конституцияга асылып, конституцияда сөз жок, конституциянын баардыгы жакшы. Орок оролбогон орок тандайт. Анан орустар айтып койду, пословица: «Плохому танцору что мешает?» Бир нерсеси мешает деп коет ошондой. Ошон үчүн, туугандар, адашпайлы. Ошо 2021 10-январда татыктуусун тандап алалы. Мен Садыр Нуркожоевичтен башкасын шайлай бергиле. Мен силерге айтып кетейин, жакшы адамдар бар, таза, ыймандуу, элге иштеп берем деп. Бирок Садыр Нуркожоевич элге иштебейт. Башында креслого не то отурду, аягына чейин ошондой болот. Элди алдайм деп ойлоп атат. Биз алданбайбыз, биз эл. Кайсы элди? Мени эл колдоп атат. Мен колдобойм мен сизди. Кайсы элди айтып атасыз? Сизди алып барып отургузган элди айтып атасызбы же сизди барып незаконно алып чыгып, преступление кылган элди айтып атасызбы? Экөөнүн айтыңыз. Ашып кетсе, кечээ 2,5 миң комментарий жазып, ашып кетсе, ошо жазган комментариядагы адамдарга айтып коеюн: эй, туугандар, адашпагыла. Саламатта болгула, дагы связьга чыгам мен.